Балдарымды чогулта албай. Регион телеканалы кайрымдуулук иштерин чагылдырууну улантат. Бул жолку каарманыбыз Уулкан Пазилова дагы коомчулуктун жардамына муктаж. Ал жолдошу менен 2017-жылы ажырашып, төрт баласы менен калган. Бирок турак жайы жок болгондуктан, төрт баласы төрт башка жакта күн кечирүүдө. Азыр өзүм баягы ден соолугума дагы байланыштуу, ден соолугум эле эме да, эми белим дагы ооруйт, белимде грыжа бар, бир жагы көзүм дагы неме болуп атат. Ошо ден соолугум жакшы эмес да, ошого иштейин деп эми аракет кылам, бирок ден соолук болбосо иштеш кыйын экен да. Уулкан Пазилова дагы өзү буга чейин эмгек мигранты болуп, өзүнүн атында мүлкү болбоптур. Аны акыркы жылдары ден соолугундагы көйгөйлөрү дагы кыйнап келет. Учурда эжесинин үйүндө жашап турат. Турмушу болбой кыйынчылык тарткан каарманыбыз коомчулуктан үй же жер тилкесин алууга жардам берүүсүн суранат. Үйүм жок, мынтип ар жерде жүрөм, балдарымды чогулта албай. Азыр балам, төрт балам ошо төрт жакта, окууга дагы бара албай, мектепке дагы жөнөтө албай, бирин жөнөтсөм, бирин жөнөтө албай ушинтип отурам. Азыр бир балам мектепке барбай эле отурат. Анан эми бул эжемдин үйү деле өзү тар, эки комнат үйү бар. Анан өзүнүн деле беште баласы бар. Анан бул жерде мынтип отура бериш деле кыйын экен. Эми ушу мага азыр үйгө жардам берсе, үй керек да. Эми балдарымды чогултуп өзүм карайын дегем, ошо чогулта албай, мынтип үйүм жок же чегим жок жүрөм. Ошого үйгө жардам берсе, жакшы болот эле. Турмуштун кыйчалыш абалында калган тагдырларга кайдыгер карабаган жарандар экранда көрсөтүлгөн номерге байланышып, Пазиловага жардам бере алат. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, Регион.